Россия, Казакстан жана Кыргызстандын дарыгерлери чогулган илимий практикалык конференция Ош шаарында уюштурулду. Нейрохирургия адистери бул тармактагы актуалдуу маселелерди ортого салышып, дарылоонун заманбап жаңы ыкмалары тууралуу пикир алышып, тажрыйба бөлүштү. Жыйын облустук ооруканасында өтүп, 2 күнгө созулду. Анын алкагында дарыгерлер татаал операция жасашты. Иш чаранын максаты нейрохирургия тармагында жабыркаган бейтаптарга алыска жөнөтпөй, жеринде жардам берүү жана өз ара тажрыйба бөлүшүү болуп саналат. Нейрохирургия, неврология тармагындагы технологиялар, аз инвазивдүү ыкмалар ушул жерде тартууланып, презентацияларда биздин кесиптештерге жаңы үлгү катары көрсөтүлүп атат да. Эң конференциянын негизги максаты деп айтсам, бул конференциянын жүрүшүндө ушул биздин кесиптештердин илимий практикалык деңгээли, квалификациясы жогорулап, өздөрүнүн кесиптик күнүмкү ишинде колдоно турган билим жана илимге ээ болушат да. Биздин бейтаптарга тиешелүү деңгээлде сапаттуу, жогорку технологиялардык операцияларды ошондой жасоо, биздин бейтаптарга ошондой мүмкүнчүлүк, бизде дарыланганга мүмкүнчүлүк түзүп берүү, сыртка чыкпай, алыска барбай, ошондой татаал операцияларды үйүнүн жанында, биздин ушул жактагы ооруканаларда ошондой операцияларды алууга шарт түзүү, бул эң негизги максат болуп эсептелет.